Ассалому алейкум, менин көрүүчүлөрүм, кандайсыздар, туугандар? Талас областы, Манас району, Покровкадагы бул парникти билесиздер го, туугандар. Бул жакта общий баня болуп кетет. Бул жактан центральный мечиттен кайрылып келесиздер. Ушул көчөдө там сатыкка чыгып атат. Сиздер көрүп тургандай, мына, «Продается дом» деп турат сыртында. Общий аянты 20 сотик. Азыр сиздерге барып тегерегин көрсөтүп беребиз. Негизи кожоюн бул жакта жашабайт экен, Бишкекте азыркы учурда. Анан негизи тамы сатылат. Ушундай жашыл дарбаза экен. Эшиктин астында ушундай сонун тал өсүп турат экен, ак кайыңды коебу, ушундай да. Мына, парниктин эле бет маңдайында. Бисмилля деп кирип көрөйүк. Бул жакта азыркы учурда квартиранттар экен. Мынакей, киргенде эле ушундай теректери бар эшик алдында, талдар, өрүктөрү, анан кудук. Бул кудукта мотор салынган, суу чыгат. Кычыраган кыш келди, туугандар. Мына, сиздер көрүп тургандай, аябай жакшы экен. Эми кожоюн жок болсо да, бир сире өзүңүздөргө көрсөтүп берейин бул тегеректердин баардыгын. Бул жакта сарай болсо керек, сарай экен, навес. Анан бул жагы менен огородко чыгып кетесиздер. Ушундай полный тор болгон жагы. Мынакей, бүт тор болгон тегерегинин баардыгы. Общий 20 сотик экен, туугандар. Там баары ушундай пластик айнек болгон. Артынан көрсөтүп коеюн. Ушундай там аркасы. Эшиктин асты ушундай кенен экен, туугандар. Дагы бирдекелерди салсаңыздар болот. Там аркасында да бир залбы улаганга ушул место бар экен да, туугандар. Үйдүн ичине кирсек, ушундай печкасы бар. Бул кичине кире беришиги кухняга чай ичсеңиздер болот. Бул жагына жатып неме кылат экен. Здрасте. Мына жагын аралап эле коеюн, квартиранттарды кыжаалат кылбай. Туугандар, ушул там сатылат, алыңыздар. Покровкада баасы 15 000 доллар сурап атат. Телефон номери экранда, ошого байланышкыла, туугандар. Айнектерим бар пластик. Үй жылуу экен, жакшы экен. Андай бүгүн аябай почти бир 28 градус суук эшикте. Үйдүн ичи жылуу экен бул жакта. Байланышкыла, туугандар. Тетиги жагында сарайлар экен да.